Бисмиллахи рахмани рахим, алхамдулилля, вассалату вассаламу аля расулилля. Мээримдүү, ырайымдуу Аллах Тааланын аты менен баштап, жаратканга мактоолор, пайгамбарыбызга салам салаваттар айтып, Аллах Тааланын кереметтүү Куранда Араф сүрөсүнүн 10-аятында: "Валакад макканакум фил арди ва жаална лакум фиха маайша қалилан ма ташкурун". Чындыгында биз силерге жер падышачылыгын берип, жерде силерди өкүмдар кылып, силерге керек болгон жерлерди орун берип, силерге жашоо бердик дейт. "Ва қалилан ма ташкурун", бирок аябай азчылыгыңар шүгүр келтиресиңер дейт. Аллах Таала кереметтүү Куранда биз адам баласын жерге орноттук, жайгаштырдык, жерден орун бердик дейт. Урматтуу мусулман бир тууган, мына ошол жерге ар ким ар кандай жайгашкан. "Қалилан ма ташкурун", бирок аз шүгүр келтирет дейт. Өзгөчө биз, Кыргызстан эли, Кыргызстан мамлекети мына ошол жерлердин эң коозунда, эң сонун жеринде жайгашканбыз. Төрт мезгил көргөн мамлекеттер аябай аз. Кыш, жай, жаз, күз өз убагында болгон. Кээ бир мамлекеттер кыштан чыкпаса, кээ бир мамлекеттер жаздан чыга албайт. Баардыгыбыз сүйүп, ибадат үчүн барган Мекке, ажылык, умра үчүн барган Меккеде кыш деген түшүнүк жок. Бирок биз, Кыргызстан эли, өзгөчө бир ушундай бир кооз жаратылышы бар, табияты бар жерде жайгашып, мына ушундай жерде орун алып калганбыз. Аллах Таалага көп шүгүр келтиришибиз керек. Жараткан Аллах Таала кереметтүү Куранда: "Эртең кыяматта мен берген неаматтардан, жакшылыктардан сөзсүз сураласыңар", дейт. Биз, Кыргызстан эли, мына ошол мекенден дагы суралабыз. Анткени биздикиндей эркин, биздикиндей дин эркиндигин берген, биздикиндей сөз эркиндигин берген же болбосо биздикиндей эркин аба алган, суусу, тоосу, арчасы, табияты өзгөчө болгон мамлекет баардыгында эле, баардык эле элдерде бар эмес. Айтайын дегеним, мына ушундай кооз мамлекетти, кооз жерди кээде кадырын билбестен, баркын билбестен кор кылган мекендештерибиз да жок эмес. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам Исра Ми'раж кечесинде бейишти кыдырып баратып, мына ошол бейиштен өтүп баратып: "Раайту раджулан ятақаллабу фил жанна", бейиште бир адамды көрдүм, аябай жыргап жүрүптүр дейт. Бизче айтканда, аябай крутой болуп жүрөт бейиште дейт. Жебирейилден сурадым: бул инсан ким, пайгамбарлардан болгонбу, сахабалардан болгонбу, шахидтерденби десем, жок, бул инсан жолдо адамдарга ыза берген дарактын бир бутагын кыркып койгон инсан деди дейт. Мына ошол бир дарактын бутагын кыркып койгондун айынан бейиште жыргап жүрүптүр. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам, биз, Кыргызстан эли, көпчүлүк басымдуу 90%дан ашыгыбыз мусулманбыз дейбиз. Биздин ислам дини: "Ан-назафату минал иман", тазалык ыймандан, "Ат-тухуру шатрул иман", тазалык ыймандын жарымы деп айтат. Дайым биздин фыкых, шарият китептерин ача турган болсок, намаздан, орозодон мурда тазалык жөнүндө, даарат жөнүндө сүйлөйт. Айтайын дегеним, мына ошол тазалыкка негизделген дин, тазалыкка негизделген, тазалыкты үйрөткөн, тазалыкты алып келген пайгамбардын үммөтү, өзгөчө бизге окшогон моундай бир кооз табияты бар элдер кээде тазалабастан, кайрадан таштанды таштап, мусор таштап кор кылганыбыз, бул бизге жарашпаган, шариятыбыз зекиген, жек көргөн нерсе. Биз мекен сакчылары, мекен кызматкерлери же болбосо мына ошол эмне, мекен коргоочулар дегенде дайым эле мына ошол военный форма кийген солдаттарды, милицияларды, башкаларды элестетебиз. Чындыгында кээде өзүңүздүн огородуңузга, дарбазаңызга бирөө мусор таштап кетсе, таштанды таштап кетсе, аны менен чыгып жакалашканга, мушташканга даярбыз. Бирок моундай болгон бир коомдук жайларда, өзгөчө биз сиздерге бүгүн атайын кайрылганыбыз, мына жаз келип, элдин баары экскурсияга, башкага чыккан студенттерибиз, башкалар, мына Кыргызстан дегенде Ош, Ош дегенде Сулайман тоо эсине келет. Мына ошол Сулайман тоодон кайрылганыбыз, кээде азыр бул жерде биз да келатсак, жол катар мусор, башка баклажка, пакет, мына ошол нерсенин баардыгы бизге жарашпаган нерсе. Мына ошонун баардыгынан биз тыйылышыбыз керек, мекендин кадырын билишибиз керек. Тилекке каршы, өзүбүзгө таандык болгон үйүбүзгө бирөө мусор ыргытса, пакет ыргытса, жакалашып, соттошконго чейин, мушташканга чейин барабыз. Бирок моундай коомдук жайда, мамлекетибизге ыргытканда кайдыгербиз. Бул мамлекет сиздики, меники. Мына ушул жерге дагы бирөө бир мусор таштаганда, туура эмес, кайдыгер бир чыккынчылык кылып, туура эмес бир мамиле кылганда айтышыбыз керек. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам: "Ман раа минкумул мункара фалюгаййируху биядих", силердин кимиңер бир жаман ишти көрсө, болбогон ишти көрсө, колу менен тоссун, колу менен кайтарсын. "Фаин лам ястати фа билисаних", эгер ал да колунан келбесе, анда тили менен кайтарсын. "Фаин лам ястати", тили менен да айта албаса: "Эй, бир тууганым, таштаба Сулайман тоого, ак буранын жээгине ыргытпа. Парктарды таза карма, шаардын көчөлөрүндө унаада баратып баклажкаңды ыргытпа, сигаретиңди таштаба деп айта албасаң, анда жүрөгүңнөн жаман көр. Ушулар мекендин кадырын билбей атат, ушулар биздин мамлекеттин урматын жайына койбой атат, ошондуктан ушундай мусорун, башкасын ыргытып атат деп жүрөгүңнөн жаман көр. Жүрөгүңнөн жаман көргөнүң ыймандын эң төмөн даражасы дейт Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам. Ал иману бид'ун ва саб'уна шу'батан. Ыймандын 70тен ашык бутакчасы бар дейт. Ыймандын 70тен ашык шактаган бир бутакчалары бар боло турган болсо, алаха ла илаха иллаллах, анын эң жогоркусу ла илаха иллаллах келмеси боло турган болсо, ва аднаха тарик, эң төмөнү жолдон ыза берген нерсени алып коюу дейт. Урматтуу мусулман бир тууган, эгер ыза берген нерсени алып коюу бул ыймандын бир бутагы боло турган болсо, жогоруда пайгамбар баса белгилеп, бейиште эң жыргап жүргөн адам адамдарга ыза берген бутакты кыркып койгон болсо, ошол эле пайгамбар башка бир хадисинде каргышка кала турган нерселерден сактангыла дейт. Ал каргышка кала турган нерсе адамдар эс ала турган, адамдар экскурсиялап чыга турган Ак Буранын жээги, Сулайман тоонун боору болсун, мына ушундай жерлерге мусор таштаган, коомдук жайларды өзүнүн калдыгын калтырып кеткендер Алланын каргышына калгандар деп пайгамбар каргышка калган нерселерден сактангыла деп коомдук жайларды айтат. Мына ошол адамдар көлөкөлөй турган остановкалар, адамдар эс ала турган жайларда же адамдар могу бизге окшоп Сулайман тоого чыгып саякаттай турган жерлерге мусор калтыруу бул каргышка калган жерлерден экен. Урматтуу мекендештер, эркиндиктин, тынч жашоодун, бейпил жашоодун канчалык бир эң жеткен чеги десе, эң көп эркиндик алган, эң кенен кесир жашаган бизден өткөн мамлекет, бизден өткөн эл болбосо керек. Айтайын дегеним, мына ушундай нерсени: эгер шүгүр кылсаңар, көбөйтүп берем дейт. Бүгүн кадырын, баркын билип, мекен үчүн баарыбыз бирдей кызмат кылалы. Мекен сакчылары, мекен коргоочулары дегенде жалаң гана мына ошол аскер кызматкерлерин элестетпестен, ар бирибиз мекен кызматкери, мекен сакчысы бололу. Урматтуу мекендештер, эгер дүйнөгө назар сала турган болсок, канчалаган улуттар бар. Биз 6 миллион гана саныбыз бар кичинекей мамлекетпиз, бирок 15 миллион, 20 миллион, андан ашык калкы бар улуттар жарандыгы жок, мамлекети жок, мекени жок жүргөндөр бар. Биз, кудайыма шүгүр, кең кесир абасынан дем алган, кең кесир жашаган, эркин болгон мамлекетте жашайбыз. Аллах таалага көбүрөөк шүгүр келтирели. Жараткан Аллах Таала кереметтүү Куранда: эгер шүгүр келтирсеңер, көбөйтүп берем дейт. Мына ушул эркиндигибиз, амандыгыбыз Аллах Таала дагы да көбөйтүп берсин. Жашасын мамлекетибиз, мекеним Кыргызстан! Жалпыбыз мекенге жапа тырмак кызмат кылалы. Аман болуңуздар.